Карагандын тукуму кагышка тууган ушуну, ушу турган эр Сейтек Бөйөн кандын тукуму басташка тууган ушуну, ушу баатыр Сейтектин телегейи тең болгон, тексиз турган душманы тебеленди жер болгон, алышкан адам жетпеген, алы жетпей адамдын арстаның баатыр тепсеген, урушса күчү өтпөгөн, убайым тартып кектеген эр экенин көрдүңбү? Белгилүү журтка бул баатыр бел экенин көрдүңбү? Элин табып алууга эр Кыяздын колунда 13кө жашы толгончо, катып канат болгончо болуп турган эр экен, аяламга омогу толуп турган эр экен, эрешен тартып эр болгон атаң Сейтек деп угуп, арыстан баатыр деп угуп, чоң атаң Манас деп угуп, түбүң кыргыз деп угуп, ошо кезде карады кепти салып башынан, айтып берген Сейтеке бала күндөн жашынан муну кандаган Сейтек токтолуп карап турабы, эми будандын оозун бурганы жолго кирип калыпыр, алдындагы буданга токтолбой камчы салыпыр. Ошо кезде карачы, ой ойлонуп кеп кылып, Ала Тоо кыргыз жеримди азыр табып алайын, акыр такыр заманды душманымдын башына азыр барып салайын деп, ошентип эл Сейтек күп этип күйдөнүп, күч артылган дүйнөдөн атасындай көрүнүп, кайра Манас ошонун ушу баатыр Манастын тукуму баатыр эмеспи, аягын чындап улаган ушул баатыр эмеспи, будандын оозун бур деми, жолго кирип тур деми, атаңдын көзү дүнүйө. Ошо кезден эр Сейтек бүт бүт бел басып, бөксөлү канча жери басып, адырмага ушул жери басып, абайлабай эл басып, айланчыктап эр Сейтек жолго кирип калыпыр, атаңдын көрү дүнүйө ошондо көзгө салыпыр, энекеси чүрөктөн уккан кеби бар эле, кайран баатыр эр Сейтек жолугуп алып, ошондо чоң энеси чыйырды, чыйырдыдан кеп уккан, түбүң кыргыз деп уккан, чоң энеси каныкей буданга бар кеп уккан, түпкүлүк кыргыз журтуңду таптыңбы, Сейтек деп уккан, ошондо тулпарына камчы уруп, камчы салып катыра жөнөп калган кез экен, ооганба кайдай баатырга. Муну ошондон карачы, серепчилеп канбакай, жолду карап калып, атаңдан көрө дүнүйө жолду карап, ошондо көкүрөгү билиндеп, көөдөнү ириндеп, карып калган чак экен. Сакалы куудай ягында, о сапар кетер чагында өлбөй койбой не болдум деп, ошентип карачы, кара жанын камчылап, карегинен кандуу жаш ошондон агып турган тамчылап. Көңүлү бөлүнгөн кан Манастын эстесе, карагаттай көзүнөн канча жашы төгүлгөн. Ошол кезден канбакай, андан бери көп жыл бир, о көп жыл жашап көрүп бир, көңүлүн чындап бөлүп бир, кан Манастын Семетей, эр Семетей балага баянын айтып бердип бир, салып коюп там кылган, сайып коюп бак кылган, эрешен тартып эр кылган, эр улуу менен тең кылган, телегейи тең кылган, тегиз кыргыз эл кылган. Ушу турган нерсеме эр Семетей баланы о ошол кезден карачы, кереметтүү таласка шаң көтөрүп алышкан кан Манастын тукумун, кан көтөрүп алышкан. Муну ошондон карачы, о өздөн чыккан өрт жаман, сырды билген жанагы Канчоро деген ит жаман, кара жерден карматып, жакасынан карматып, Канчорогон алдатып, а дүйнөгө семеңден ажыраган эмеспи? Кайран Бакай карыя ошол кезден карачы, каңырыгы түтөгөн, кадимки дарты күчөгөн, о көңүлү бөлүнгөн, көзүнүн жашы миң тала көлдөй болуп төгүлгөн, көөдөнгө батпай көп сана. Ошол кезден карачы, тоодой болгон Бакайдын көзүнүн жашын онто да, тоодоюм Манас, мен өлбөй, о тоодоюм Манас, сен көнбөй. Андан кийин карачы, эр Семетей барында эрениң Бакай мен өлбөй, андан кийин карачы, өз колуң менен сөнгөнбөй, айланайын кулдундум, о ушул кара жердин койбодуң, Кабылан Бакай, абаңды өз колуң менен койбодуң деп, ошентип Канбакай күйүп жүргөн кезинде, Кабыландын тукуму качан келет бала деп, 12ге толду деп, ошондо сүйүп жүргөн кези экен. Муну ошондон карачы, жетип келдиң, Эрсейтек Канбакайдын жанында келип калып, ошондо саламын айтып кеп айтат: «Саламдан салам алейкум, Санжыргалуу баба», — деп, ошондо жетип келип кеп айтты. Саламын алик алган соң, карып калган Канбакай көкүрөгүн ириндеп, көөдөнү бириндеп калган кезден, ошондо ал балага кеп айтат: «Огулунум, — деп айтат, — бул эмне болдучу, бул күнүмдү жоручу? Карып калган чагымда, сакалым куудай ягында, казып койгондор болду, кайнатылган шор болду. Кагылайын кулдудум, о 12ге толду», — дейт. Эр Семетей баласы эр Сейтектей баланы күтүп жүргөн чагымды, о кагылайын кулдунум, келе турган чак болду. О кагылайын кулдунум, өз көзүмдү бул бала көрө турган чак болду. Ажал жетип, күн бүтүп, карып калган бул абаң өлө турган чак болду. Өз колу менен абасын көмө турган чак болду. Ажалым жетип, күн бүтүр, келген күнүм келип бир, кагылайын кулдунум, качан келип калат деп, о Канчоро менен бир болуп, атаңдын көрү дүнүйө төө кайтарып карачы, о байдай сары талаада акылдашпай адамга, топ адамга барбадым, акылымды салбадым. Кагылайын кулдунум, 12ге келиптир, качан келет балам деп, ичимде жатат арманым деп, ошентип Канбакай көңүлү белинип, көзүнүн жашы миң таала көлдөй болуп төгүлүп, ал баланы караса, оңдалысы кең экен, ойлотуп бузар шер экен, солдалысы кең экен, солто бузар шер экен, алышкан менен ал жетпес, телегейи тең экен, тегиз кыргыз тукуму, тектүү жердин тукуму, кан Манастын тукуму, кашка тууган ушуну эр Семетей тукуму, серпишке тууган. Анан ушуну муну ошондон Эрсейтек абасына келди эми, энекеси ичканыкей айтып берген жомогу, атаңдын көрү дүнүйө болуп кырган омогу. Ошол кезден ой ойлоп, муну ошондон ой жоруп, энекем айткан камбакай болуп ушул жүрбөсүн. Айланайын, абаке, атыңыздын айтыңыз, атыңызды билейин, көкүрөктө уюган дартыңызды билейин. Кагылайын, абаке, эл издеп мен да жүрөмүн, кагылайын, абаке, элимди мен да сүйөмүн. Эрешен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болуп келген балам мен элем, сурап турган өзүмө жооп бергин, аба, деп суроо салып тур деле. Муну ошондон карачы, ошол кезден кеп айтат: «Огулунум, — деп айтат, — карып калган чагымда, кабылан Манас барында бир кезектен, карачы, алышкан менен ал жетпей, күрөшкөн менен күч өтпөй, туу түбүндө турчу элем, түгөл казат кылчу элек, бежинди көздөй бар делек, бакырып найзаң сал делек. Атаңдын көрү дүнүйө басташканын кара жер, кара жер менен тең кылдык. О, муну ошондон карачы, кайдан кыргыз журтумду кай жеринен кем кылдык? Ала Тоодай Манастан айрылгандан, карачы, көргөн күнүм күн болуп, муну ошондо мешорду. Айланайын, кулунум, ошол Эрсеметей бул бала букадан келип калганча, 12ге толгончо, эрешен тартып болгончо, муну ошондо мешорду төө кайтарып жүргөнмүн. Муну ошондо мешорду ушул турган бул бала 12ге толгондо, хан Манастын тукуму какшар чагы болгондо, кармашар чагы болгондо, айланайын, кулунум, ошол кезден, карачы, сайып коюп тал кылдып, салып коюп бак кылып, атагына дүнүйө эрешен тартып ер кылып, телегейин тең кылып, тегиз журттун өзүнө айбаты бийик жан кылып, муну ошондо кан кылдык. Кагылайын, кулунум, андан берин, карачы, өздөн чыккан өрт жаман, сырды билген жанагы Качоро деген ит жаман каршы чыгып өзүмө, атаңдын көрү дүнүйө ушул турган баланын, Эрсеметей баланын түбүнө жетип, карачы, оогорго мени салып, бир кайнатылган мымындай чорго мени салып, бир, эй, баягы турган Айчүрөк, кагылайын, кулунум, Эрсеметей зайыбы качып жөнөп калып, бир кан Кыястын ордого качып жөнөп барганда, атаңдын көрү дүнүйө каалабанын алганда, кош бойлуу болуп кетти эле. Көңүлүм чиркин бөлүнөт, ушу турган Эрсейтек анык тирүү деп угам, эрешен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болуп келип калган деп угам. Атаңдын көрү дүнүйө бой тиреген бул бала атасындай болду дейт. Ошол күндө, карачы, эстеп кетсем, кокустан көңүлүм бөлүнөт, көзүмдүн жашым миң тала көлдөй болуп төгүлөт. Менин жайым сурасаң, атагына дүнүйө байдын уулу Камбакай Бакай деген мен болом. Сакалым куудай жагында, өлө турган чагымда, кагылдайын, кулунум, суратасың омокту, чубатасың жомокту, деп ошентип Камбакай ооганырыгы түтөдү, кадимки дарты күчөдү. Муну ошондон укканда карап семең тура албай, көңүлү бөлүнүп, муну ошондон Эсептек көзүнүн жашын онтала, карып калган абасын эми чындап көргөндө, көзүнүн жашы миң тала ошондо көлдөй болуп төгүлүп, о, абаке деп бакырып: «Айланайын, абаке, кыдыр чалган өзүңсүң, кагылайын, абаке, алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган касиеттир абаке, Эрсеметей баласы келип турган өзүммүн, караган кара көзүммүн. Айланайын, абаке, баяның айтып турганда, чоң атамдын эстесең, чочуп турат жүрөгүм, атакемдин эстесең, айбыгып турат жүрөгүм. Айланайын, абаке, элим таппай жүрөмүн 12ге келгенче. О, абаке, элин таппай каңгыган мендей байкуш бар бекен? О, элинен чындап басыппы, карып калган чагында кордук көргөн элинен сендей байкуш бар бекен, айланайын, аба?» деп, муну ошондон, карачы, о, Камбакайды кучактап, ыйлап ийип кучактап, ошол кезден экөөбү карып калган чагында Камбакай менен Эрсейтек кучакташып көрүшүп, ак жүзүнөн өбүшүп: «Айланайын, кулунум, эресен тартып эр болуп, эр уулум менен тең болуп, атаң баатыр Семең кебелбеген эр немең. О, бартык баатыр болупсуң, чоң атаң баатыр Манастын дал өзүндөй болупсуң, о, айланайын, кулунум», — деп ошентип, карачы. О, сүйүнгөндөн барбактап, карып калган чагында сакалылдай агызып, эгинен жаш тамып, ыйлап турат Камбакай. О, кабыланым келди деп, өз жанын ошондо кыйнап турат Камбакай. Атаңдын көрү дүнүйө. Муну ошондон карачы, кайран баатыр Эрсейтек. Ошондо жолго кирип калып, атаңдын көрү дүнүйө. Канчоро менен бир болуп, ордосуна барайын. Атаңдын көрү дүнүйө, ушу турган Канчоро. О, атамдан калган канча мүлк баарын сурап алайын. Береке сурап алайын, белеке аны бербесе, дегениме көнбөсө, түбүнө бүгүн жетейин, түгөл кырып кетейин деп ошентип карачы. Алдындагы бууданга камчыны салып катыра, Карасанга батыра жөнөп калган кези экен. У Канчородой батырга ордосуна барарда. Ошол кезден карачы, баягы Алмамбеттин тукуму, у балышка тууган ушуну, о Чылабанын тукуму, у чырга тууган ушуну, жери кытай тукуму, жекеге тууган ушуну, уругу кытай тукуму, урушка тууган ушуну, о кайран батыр күнүсү ылдам эле жүрүшү, Эрсеметей барында, бакылап турган чагында, тай бурулду мингенде, тазын жолго киргенде, алышкан менен ал жетпес, күрөшкөн менен күч өтпөс, анык батыр белелде, о белге таңуу шерелде, Эрсеметей батырга кай жеринен кемеле, муну ошондо кан күнүс жетип келип карачы, о Эрсейтекке кеп айтат: кагылайын кулунум, көзүмдүн ачып көргөнүм, оозумдун ачып өпкөнүм, боз карчыга чолпонум, өзөндөн аккан булагым, о атадан калган муратым, кагылайын чырагым, айтканыма көнүңүз, дегенимдин угуңуз, айланайын Эрсейтек, дегениме көнбөсөң, айтканыма болбосоң, о жаманда болсо тууганда, аталаш болгон бул тууган, атаңдын көрү дүнүйө, нойгуттардын тукуму, кайран батыр ушуну, түбүнө жетип койбогун, түгөл мынтип карачы, анан түпкө сөзгө калбагын, уят болуп калбагын, айланайын кунааным, айтып турган убагым, ушул сөзгө чырагым, чыдай турган убагың, деп ошентип кеп айтат. Ушу турган Канчоро белекке сурап алады, кандыгын чындап бер дейли, дегенине көндөйлү, ага чындап болбосо, айланайын кулунум, о ушу турган батырды жолунан кармап алалы, андан кийин Сейтегим ушу турган Канчоро курмандыкка чалалы деп ошентип карачы, сөзүндү айтып тур деме, жалган эмес чыныгы, ошондон өзүн айтып тур деме, жаманда болсо бул турган, кагылайын кулунум, бир кезектен карачы, урпакка наалат сөз калар, айланайын кулунум деп ошентип Гүлчоро какшап ыйлап тур деле, муну уккандан Сейтегиң ошол кезден кеп айтат: макулдаба, макул дейт, бул айтканың акыл дейт. Эртишип экөөбү ошондон ордого кирип барып, оңтойлуу кепти салып, каарданган Канчоро атаңдын көрүү дүнүйө кантактынын үстүнө, о сунган бутту тарта албай, о жумган көздүн ача албай жаткан экен карачы, чалкалашып ошондо кызыгынан карачы баткан экен карачы. Муну ошону көргөндө жетип келип Гүлчоро баштагыдай болбостон эки колун бооруна алып туруп кеп айтат: о айланайын карачы, о айланайын батырым, эми келдим алдыңа, дегениме көнүңүз, жакшы кептиң айтайын, сурап турам өзүңдөн, ошону мага бериңиз, айланайын наба деп ошол кезден саламын айтып анда турду эле. Ушу турган Гүлүстүн о саламын алиг алган жок, кайран кулган гүл деди. Ошол кезден карачы, ушу турган Гүлчоро келгендигин көргөндө каарданып алып, кары жүзгөн айланып, кар жүзүнө салып, ооган ичмеси кармады. Ушул турган Гүлүстү төбөсүнөн басайын, төрт түлүгүн чачайын, умаштай уйкунун ачкандай атаңдын көрүү дүнүйө ушу турган бул Гүлүс тетигиң Кыястын колунда, о жону тиндеп чындап тилинип кеткен батыр эмеспи, түбүнө Кыяс баатырдын жеткен батыр эмеспи, кайдан келген батыр деп окшорулуп ошондо ордунан тура кал деме, кан Гүлүстү көргөндө катуу кебин сал деме. Муну ошондон карачы, ошол кезден Канчоро ордонуп турганда, эри ошол кезден Гүлүсүң Канчорого кеп айтат: о Канчоро, деп айтат, эси келди бересиң, дегенине көнөсүң, кантактыны бересиң, дегенине көнбөсөң, кагылайын Канчоро, сыйың менен көнбөсөң, сыйың менен болбосоң, айланайын Канчоро, төбөңөм сенин баспасын, о ушу турган бул Сейтек төрт түлүгүң чачпасын, төрүңө кудук казбасын, о башың кыя чаппасын, түбүңө минтип жетпесин, түгөл кырып кетпесин, айланайын. Менен Кыяз деп. Ошол кезден карачы, Канчородой батырга айтып эми турганда, каарданып ошондо учуп турган бул батыр Канчоро туруп кеп айтат: «О, бул учуп турган бул кулду төбөсүнөн басайын, төрт түлүгүн чачайын, башын кесип, моминтип кызыл жанын, кызыл канын чачайын», — деп ошентип карачы, каарданып тур деле, каарын жүзгө бур деле. Муну ошентип турганда, атаңдын көрүү дүнүйө катылам деп турганда, баягы кайран энең Айчүрөк о тыштан кирди булкунуп, атырыла жулкунуп. Канчоронду көргөндө, ушул турган Канчоро Эрсеметей батырдын түбүнө жеткен эмеспи? Атаңдын көрүү дүнүйө Чачкей менен бир болуп, арамдык кылган эмеспи? О, ушул турган Семетей кайып кылган эмеспи? Ушул турган Чүрөктү, о, күңдөр менен аралаш зайып кылган эмеспи? Ошол кезден ойойдуп, атаңдын көрүү дүнүйө Семетейдин эстеси каңырыгы түтөдү, карап турган Чүрөктүн кадимки дарты күчөдү. Ушул турган батырдын, атаңдын көрүү дүнүйө, жетип барып капырдын башын кесип алайын, кыйсып өгөм алайын деп, ошентип актинте колуна кармап алып, карап турган Канчоро ордосунан ошондо отоюп жетип барып, жеткен жерден карачы, кепке сөзгө келбестен, о, муну ошондо Гүлчоро ажыратып калууга жетпей калган чак экен. Ошол кезден кенекең кектей калган чак экен. Жетип барып карачы, Канчородой батырдын ордосунан ошондо жетип барып, энекең как жүрөккө мал деме карап туруп сай деди. Атаңдын көрүү дүнүйө жайылып караган кетти, Канчородон ал кетти. О, кыймылдогон ал келбей, муну ошондо карачы, кадимкидей жан кетти. Былк этпестен Канчоро жерге жатып кулады. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондо Канчоро жерге жатып кулады. Ошондон нары турбастан Канчоро жерде сулады. Муну ошондо баягы Эрсеметей баласы, муну ошондон Эрсейтек тулпарына камчы уруп, кереметтүү Таластын, атаңдын көрүү дүнүйө, о, тоосун көрүп тур деми, аркаган бийик Ала Тоо зоосун көрүп тур деми, көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы миң таала. О, жерин чындап көргөндө, ошол кезде төгүлүп карап турган Эрсейтек ошол кезден карачы, о, Кең Колдун ушул чатына, керемет Манас багына элин жыйып алып, ошол кезден карачы, о, тоюна 90 сойдуруп, тоюн кылып калып, Эрсеметей келди деп, элин таап берди деп, ошол кезден көпчүлүк күйүнгөндөн карачы, кадимкидей ошондо сүйүнгөндөн карачы, баягы турган Эрсейтек каарданып ошондо, о, ушу турган батырдын түбүнөн өзүм жеттим деп, түгөл кырып кеттим деп, ушу турган энекем, о, кагылайын берекем деп, ошентип кеп айтат: «Айланайын, бат абаке, дегениме көнүңүз, көчкөндөн отун артуучу, өлгөндөн катын артуучу, кагылайын, абаке, ушу турган жеңемди, о, мени ушу турган энемди өзүңө алып берейин дегениңе көнүңүз», — деп ошентип айтты эле. Муну уккандагы Гүлчоро, о, безге сайган эмедей чочуп кетип кеп айтат: «Оғулунум, — деп айтат, — сенин атаң Эрсемең кебелбеген эрнемең, ачкан менен ал жетпес, күрөшкөн менен күч өтпөс, тузу оор Семетей. Тузуна кантип сиебиз, арбагы тирүү турганда айылына кантип киребиз? Кагылайын, жеңекем, эне болуп ал калган, бала болуп мен калгам, койнуна кантип кирейин?» — деп ошентип Гүлчоро башын чайкап болбоду. Атаңдын көрүү дүнүйө ага такыр болгон жок. Калың журт келип жыйылып, муну ошондон карачы, ушу турган Семетей өз элин чындап тапты деп, ошол кезден карачы, көңүлдөрү бөлүнүп, тертип кеткен баланы элине чындап келгенде, көзүнүн жашы миң тала. Карап турган көп элдин ошондо көзүнүн гана жашы төгүлүп.